Саламатсыздар бұр матту Тесқавар каналының көрермандары, мекендештер, замандаштар, амансыздар ба? Эфирде қайрадан Тесқавар көрсөтүүсү. Биз бүгін Бишкектеги Гагарин жана Баха көчөлөрүнүн кесилишинде Фрунзенес курулуш компаниясы салган көп кабаттуу үйлөрдөн сатыла турган 2 бөлмөлүү заманбап жасалган батир боюнча маалымат беребиз. Биздин канал менен бирге болуп турсаңыздар, мына ушул маңдайдагы көп кабаттуу үйлөрдүн ортосундагы 139-чу домдун 6-чы кабатында жайгашкан сатыла турган батирди көрсөтөбүз. Ал эми курулуш компаниясынын сатуу бөлүмү дагы мына ушул жерде жайгашыптыр. Бул үйлөр жаңы салыныптыр. Көрүп турасыздар, 12 кабаттуу үйлөр бири-бирине катар жанаша жайгашкан үйлөр. Биз сатыла турган батир жайгашкан көп кабаттуу үйлөрдүн ортосуна, короосуна кирдик. Сатыла турган, сиздерге көрсөтө турган батир мына ушул маңдайдагы төрдөгү 139-чу номурдагы көп кабаттуу үйдүн солдон эсептегенде 1-чи, оңдон эсептегенде 2-чи подъездинен кирип 6-чы кабатка көтөрүлгөн жерде жайгашкан. Биз сатыла турган батир жайгашкан 6-чы кабатка лифт менен көтөрүлүп чыгып келип калдык. Сатыла турган батирдин эшиги ачык турат, жаңы ремонт болгон батир экен. Батирдин ээси чыкты, мени күтүп алды. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Биз 6-чы кабаттабыз. Лифт менен чыктык, бирок тепкич менен дагы чыгып түшсө боло тургандыгын эске салам. Бир кабатта канча батир жайгашкан? Бир кабатта 4 батир. 4 батир. Мына бул жакта 2 батир бар экен, ал эми оң тарабында бул жакта дагы кошуналар дагы 2 батир турат. Сиздердин квартираңыздардын номери 22 ошондо. Ооба. 22-чи номурдагы квартира 6-чы кабат. Көрүп байкап турасыздар, биз жаңы ремонт болгон квартирага кирип баратабыз. Мына ушул квартира сатылып жатат. Эшигин көрүп төрүнөт дейт кыргызда. Ички ремонту жакшы экен. Качан ремонт болду эле бул? Ремонт болгонуна уже 1 жыл болду. 1 жыл болду. 1 жылдан бери эч ким жашабайбы? Жок, эч ким туруктуу жашабайт. Туруктуу жашабайт. Анча мынча болбосо, а так эч ким жашабайт деңиз. Бош эле турат. Ооба, бош. Ремонтту жакшы кылып турсуздар. Коридордон эле залдын ичиндеги обойлордон эле байкап турам. Жалпы канча метр квадрат чыгат? Метр квадраты 68.5. 68.5. 68.5 метр квадрат экен. Биз ортодогу коридордобуз. Проект дагы өзгөчө, башкача экендигин көрүп байкап турасыздар. Бардыгы эшиктер хай-тек эшиктер, окшошкон эшиктер, күрөң түстөгү эшиктер. Биз бир чекеден көрсөтө берели. Полду биринчи айтып коеюн. Бардык бөлмөнүн полу ачык түстөгү жыгач өңдүү ламинант менен жасалыптыр. Бардык бөлмөнүкү окшош. Окшош элестетсеңиздер болот. Оң жактан баштайлы. Даярсызбы? Даярбыз. Эмнеге сатып атасыз бул квартираны? Бул квартираны биз өзүбүз үчүн аябай сонун кылып, бүт материалдарын кымбат кылып даярдаганбыз ремонтуну. Бизге бир аз акча керек болуп калды. Ошон үчүн сатып атабыз. Ошон үчүн сатып атабыз. Желательно үйдүн акчасын саткандан кийин жоготуп койбойлу деп, если шаардын ичинде однокомнатный квартира ачылса, бартер. Да, бартер кылганга даярбыз. Доплатасы менен. Доплатасы менен. Сиздерге бир аз эле акча керек экен да, анда? Ушундай. Целый бир үйдүн, бир квартиранын акчасы эмес, бир аз акча керек болсо болду экен да? Башка жумуш, башка максат, башка план ишке ашат деңиз. Буюрса, мына ошол күндөрдү Кудайым өзү насып кылсын, анда назар салып туруңуздар. Мен бул карындашым экөөбүз. Буюрса, бул батирди толук көрсөткөнгө аракет кылабыз. Коридордун обойлорун караңыздар. Башкачараак экен. Моюш экен, а? Ооба, бар моюш. Бүт моюш обойлор. Оңго кылдаттык менен тандап алганбыз дейт. Оңго бурулуп түз кирели, бул жер санузел. Полдон баштап потолокко чейин мына корабльдин сүрөттөрү түшкөн кафел. Потолок болсо натяжной потолок, асманды элестетет. Плафон лампалар коюлган, вытяжка коюлуптур, жуунуу каражаты коюлган, ванна коюлган. Бул жерге бир гана раковинаны, күзгүнү койсоңуздар болду. Баары даптаяр болот. Бул санузел болду. Эми анын жанында сиздер түз кире турган болсоңуздар, бул жакта бул спальня болсо керек, э? Ооба, спальня. Мынакей, караңыздар, спальня бөлмөсү. Люстра. Охо.
жинди го. Азыркы тил менен айтканда өтө күчтүү люстра экен. Төрт бурчтук, гүлдөрү тим эле өзгөчө. Көп издедиңизби? Заказ бердик башка. Заказ бердиңиздер. Патолог, роза гүлдөрү бар. Көрүп турасыздар, натижный патолог. Бирок формасы башкача жасалган, гипсокартон чекелери. Анан түстүү лампалар коюлуптур. Бул спальня бөлмөсү болду. Ички ремонту өтө жакшы жасалыптыр. Чындыгында кылдаттык менен обойлору барбы, люстрасы барбы, строй материалдарды, ремонтко керектүү болгон материалдарды кылдаттык менен тандаптыр, керек болсо электро точкалардан бери. Обойлор да башкача экен, э? Жакшы. Бул спальня бөлмөсү болду. Бул обой ошо кулпуруп турат мындай карагандачы. Кулпуруп деген 3D-бу? Баштык ушин деп айтсак болот да. Бир аз темный, анан яркий болуп ушинтип жатат. Жакшы. Темный, анан яркий болуп, кыскасы хамелеон деңиз. Хамелеон. Түшүнүктүү. Бул спальня бөлмөнүн узунтурасын болжолдоп айта турган болсом, 4×4, 16 метр квадраттын тегерегинде чыгат, балконду кошпогондо. Балкону бул бөлмөгө кошулат. Өзүнчө балкон, көрүп турасыздар. Ортосу мынандай тосулган, как студия катары. Балконго отопление батареясы коюлуптур, терезеси болсо пластик. Болгондо дагы турецкий пластиктен жасалыптыр, э? Мага эң жаккан жери бул бөлмөнүн патологу жакты. Асманды карап, патологту карап, бутту асманга илип жата бериш керек бул жерде. Эми спальнядан чыгып атабыз. Кайра коридорго чыгып, оңго бурулуп, кухняны көрсөтөлү. Бул эшиктен кире турган болсок, бул жакта ашкана. Ашкана дагы өзгөчө жасалган. Мына мындай көпчүлүктүн үйүндө жок обойлор экен. Чындыгында кылдаттык менен маани берип тандап алыптыр. Пол сиздерге айтылды. Бул жерге болсо дубалдын ортосуна кафель менен жасалган. Ушул жерге бурчтук эмеректи заказ берип, ушул жерге жасатсаңыздар болот. Бул келечектеги сиздердин ишиңиздер. Канализация, вода канал трубалары бүт келген, дап даяр. Силер коесуздар, подключат этесиздер, тиричиликти улай бересиздер. Патологту караңыздар. Түстүү лампалар коюлуптур. Бул бөлмөнүн дагы, кухнянын дагы люстрасы башкача, натижной патолог. Үч жолу күйөт да, мындай үч эме болуп күйөт. Үч башка болот деңиз. Да, үч башка болуп күйөт да булар. Азаматсыздар, азаматсыздар. Ремонтто өзүңүз болдуңузбу? Ремонтто почти ооба. Кимдин вкусу бул? Айрыкча аялдарга ушундай эме жагат да. Өзүңүз тандаган окшойсуз, а? Мен тандадым десем болот да. Жакшы. Жакшы. Идеяңызга береке, абдан жакшы экен. Келечекте сизден көп баягы жетишкендиктерди, ийгиликтерди үмүттөнсө болот, тилек кылса болот. Газ бар экен, э? Газ бар. Газ бар. Мен газ бир аз башкачага экендигин көрүп атам да. Бул негизи Фрунзенес курулуш компаниясы тарабынан салынган көп кабаттуу үй. Чындыгында эл аралык стандартта салгандыгына маани бериңиздер. Далил катары мен сиздерге көрсөтүп коем. Газ, мисалы газга өзүнчө бир датчиктер коюлган. Мынаны сайып койсо эле газ иштейт да. Үзүп койсо иштебей калат. Өзү сигнал берет. Мына электро датчиктер коюлган. Коопсуздук каралган. Көрдүңүздөрбү? Ал эми Аристонду караңыздар. Үйгө мына ушул таза суу центральный водоканалдан келет дагы. Анан через Аристон кааласаңыздар ысык суу, кааласаңыздар муздак суу газ менен ысытылып, сиздерге даярдалып, анан өткөрүп берилет. Бул нерсени бүт компания койгон, э? Компания коюп берген. Көрдүңүздөр беле мына ушундай эл аралык стандартта жасалган шартты. Эми мен сыртты көрсөтүп коеюн сиздерге. Бул жагы тоону караңыздар. Ал жагы Чуңкурчак жайлоосунан бери көрүнүп турат. Жал кичи райондору, резиденциянын айланасы, кыскасы шаардын жогорку тарабы бүт көрүнүп турат экен. Ал эми биз сиздерге белгилеп айткан Фрунзенес курулуш компаниясы ушул жерге 4-5 үйлөрдү салып жатат. 12 кабаттуу бул үйлөр, э? 12 кабаттуу үйлөр, заманбап үйлөр. Ал эми детская площадка, парковкалар болот да бул жерлерде? Ооба, албетте болот. Проект боюнча аябай сонун болуп ойнолгон. Азыр просто мына жаңы үйлөр бүтүп атпайбы? Жаңы үйлөр бүтсө, Кудай кааласа сонун болот. Бүтөт деңиз. Жакшы. Биз кухняны көрүп чыктык.
Баары сиздерге жакты деп ойлоймун, ал эми мага лично жакты. Эми кайра коридорго жүрөбүз. Коридорго чыгып туруп, кухнянын жанындагы чакан эшиктен кире турган болсок, бул жакта ажаткан экен. Өзүнчө раковина коюлган, полдон баштап потолокко чейин мына ушундай сары түс аралашкан кафел менен жасалыптыр. Потолок болсо, бул бөлмөнүкү дагы натижной потолок. Эми запасной кафелдер бар. Не? Запасной кафелдер бар. А, запасной. Жакшы. Эми солго бурулганда дагы алтын түскө бөлөнүп жасалган залга кирели. Көрдүңүздөрбү? Мынакей. Эң шикарный, богатый жасалыптыр. Чындыгында өтө соң көрүнөт экен. Бул да сиздин вкусуңуз болсо керек, а? Аялдар алтынга жакын дейт. Бирок любой адамга жагат. Карасаңыздар, мына электроточкалардагы алтын түстүү бири-бирине түспөлдөш люстра дагы ошондой натижной потолок менен жасалыптыр. Чекелерине бүт түстүү лампалар коюлган. Түстүү болуп жанат экен. Караңыз. 3 түрдүү деңиз. Ремонту чындыгында жакшы жасапсыздар. Мага жакты. Бул зал конок бөлмөсү. Балкону ичинде кошулуп жасалган. Балкон менен бул бөлмөнүн ортосу арка түрүндө формаланып жасалган. Ички аянты кеңири, туурасы 4 метр, узундугу 6,5 метр чыгат. Балконду кошпогондо. Ал эми балкон өзүнчө аянтта болуп саналат. Бул балкон менен залды өзүңүздөр көрүп турасыздар. Мына ушул көп секциялуу отопление батареясы жылытат экен. Демек түшүнүктүү болду баарыңыздарга. Канча дейсиз баасын? Баасын 49 деп атабыз. 49 000 доллар деп атасыз. Да, 49 000 доллар. Биз эч кандай кошумча акча алып, эме кылалы деген максатта сатпайбыз үйдү. Биз үйгө канча расход акча коротсок, бизге ошону алсак эле болот. Расходуңуздар канчага түшсө, ошол акча жетиштүү. Жетиштүү бизге, ооба. Эч кандай кошумчасы жок. Ашыкча акчаңыздардын кереги жок бизге деңиз, а? Кереги жок. Мына ыйманыңызга береке. Ылайым сиздердин тилеген ой максаттарыңыздарга Кудайым өзү жеткирсин. Баасын уктуңуздар, 49 000 доллар уступкасы бар да, э? Уступкасы албетте болот. Сүйлөшөбүз аны дагы. Эгер жакшы арна комнатный квартира чек болсо, доплатасы менен сүйлөшөбүз. Доплатасы менен сүйлөшөбүз алда. Бул жерде дагы жакын жерде мектеп, бала бакча, мечит дегендер барбы? Ооба, мечит бар. Азыр чыкканда эле жолдон аркылуу өзүндө уже номер 55-чи школа бар. Полный эле ушул территорияда частный садиктер бар. Таксилер бар, маршруттук каттамдар бар деңиз. Ооба, өзүмдү маршруттук каттамдар. Шаардын так ортосунда тактап айтканда бул сатыла турган батир Бишкектеги Баха көчөсү менен Гагарин көчөсүнүн кесилишиндеги көп кабаттуу үйдө турат. Так дареги Гагарин көчөсүндөгү 139-чу көп кабаттуу үйдүн 22-чи квартирасы. Тактап айтканда 6-чы этаж. Лифт менен чыгасыздар. Камера наблюдения бар экен. Детская площадка болот. Парковка болот. Кыскасы заманбап шарттар сиздер үчүн түзүлгөн. Баасын уктуңуздар, телефон номерлерин жазып алыңыздар. Биз бардык варианттарын сиздерге айтып деп түшүндүргөнгө аракет кылдык. Карындашыма рахмат. Келечегиңиз кең болсун. 0707 59 62 62ге чаласыздар. 0776 66 83 83ке чаласыздар же ушул номерге WhatsApp аркылуу кабарлашасыздар. Тез арада аракет кылыңыздар. Чындыгында квартира өтө жакшы жасалыптыр, ремонттолуптур. Эшиктердин да акыркы эмелерин сатып алганбыз полный. Үлгүлөрүн. Да, үлгүлөрүн сатып алганбыз. Өтө срочно сатылып жаткандыгын эске салам. Кечигип калбаңыздар. Баарыңыздарга ушул батир насип кылсын. Кудай кимге буйруса, өзү билет. Анда мен кайтайын. Көрүшкөнчө аман туруңуздар. Тез кабарды издегендер 0558 86 00 11 номерлерин терсе болот. Лифтти чакырайын, кайтайын. Рахмат. Аман болуңуз. Рахмат. Жакшы барыңыз.